Ошондон 40 жыл мурда Төрөкожо Эшанов короосундагы 35 соттук аянтка 100 түпкө жакын алма көчөттөрүн отургузган. Багбанчылыктын сырын жакшы билген каарманыбыз ал учурда кошуна турган өзбек жарандары менен да тажрыйба алмашып, мамиле кылып турчу экен. Эми минтип короосунун бир тарабы тикен зым менен тосулуп, кошуналары башка мамлекеттин жараны болуп калды. İlgeri Sayız Mahallı'nda biz birbirimize kirip çişi öyle. Ne hazır emi? Şol 95. yıldan bir ağa bize çekere oldu da zımdar tosulup kaldı. Şol bağbançılık boyunca ben buna 40 yıl oldu. 40 yıldan açtı bunu. Almalardı, dikkenim. Biz birbirimizle optalmaşıp bayağında kirdi çıktı bol turçu ile murda. Şuna komşuları bir 10-15 adamla yürütken. Komşularla şol pıtaçtı, kandı akıl pıtaç. Kandı akıl su varış gerek. Kayısı gündörü su varış gerek. Kandı Mehmet'te. Şol Mehmet'te bardağını yürütken bunlar. Gelip sizden yürünüp getirdim. Yürünüp getirdim öyle. Hazırım. Şimdi kiralda kaldı. Бул чегерада жашаган эки өлкөнүн жарандарынын багбанчылык боюнча гана мамилеси болгон. Мына ушундай карым-катнаштын арты менен ынтымак биримдик көп жылдар бою өкүм сүрүп келген. Каарманыбыз азыркы учурда чегеранын жарым-жартылай тосулуп, айрым жерлердин такталбай жаткандыгы багбанчылыкка да таасирин тийгизип жатат дейт. Акыркы катталган чыр чатактагы таш бараңда Төрөкожо Эшановдун үй жайы да жабыркап, алма багы зыянга учураган. Эми айла жок. Эмне кылабыз эми? Мура сакылыш керек. Тынчтык болгону жакшы да туура. Болгону жакшы бизге. Эмне болсо да ан тынчтык болсо жакшы. Төрөкожо Эшанов ардактуу эс алууда. Ага байланыштуу жер иштетип, багбанчылык аркылуу оокат азыгын камдоодо. Чек арабыз тынч болуп турса эле карапайым жашоочулар өз тиричилиги менен убара дейт. Учурда анын короосунда 4 сорттогу алма бар. Бул жылдагы түшүмүн жыйнап сатыкка даярдап койгон. 100 түп алма бар эле, 100 түп ушул агородунда. Мына 4 türü 4 türdü alma var. Zalatoy Girim 5 yıldız değil, 5 yıldız kızıl anan kara koçkur. O kripson degin. Anan simerenka. Şunda almalarım var. Буга чейин короосунан эле 15 тоннага чейин алма түшүмүн алып келген болсо, учурда 4-5 тонна түшүм берет. Эми кайрадан алма багын жаңылоого камынып жатат. Быйылкы жылдагы түшүмүнүн 1 тонна дайын сатып, калганын да кардарларга даярдап койгон. Ушул агроттон чыккан алмаларыбыздан кирешем 200 миң, 300 миңдик сатабыз да ушул. Тамыркадан чыккан алмаларыбыз барбы, картошка, сабыз барбы? Кайка сатасыз? Эми көбүнчө өзүбүздүн Кыргызстанга сатабыз. Илгери Өзбекстан алчу беле. Алар да келе албай калды. Өтө албайт да бияка. Эми өзүбүзгө сатабыз. Бишкек, Ош бияка алып кетишет Жалал абадка чейин.